Кичинекей балдардыкы уже бир 80% эле самындардан болот экен. Кайра отзыв берген, ошол нерсе менен эч нерсени салыштырууга мүмкүн эмес да. Аялы бир нерсе менен алек болгон жакшы болуш керек дейм да, анткени тынч, нерви тынч. Жакында биз «Ума Маг» журналынын катталуучулары менен ушундай белектерди ойнотобуз, розыгрыш болот, баарыңыздар катышыңыздар. Оюндун шарттары жакында «Ума Маг» баракчасында пост болуп чыгат. Пандемия учурунда ушул үйдө отуруп калдык. Анан менин аллергиям болгондуктан баягы эме порошокторду жасап көрүп, кир жууган порошоктор жасап, ар кандай суюгун, мындай порошок түрүндөсүн жасап жүрүп, анан баардыгы келип эле ошол химикатка такалат экен. Анан составын окуп баштадым. Самындар дагы баягы табигый жасаса болот экен деп жүрүп, анан самынга кызыгып кетип, самын жасап баштадым үйдөн. Кичинекей балдардыкы уже бир 80% эле самындардан болот экен. Аны биз азыр билип калдык, көп учурда баягы дерматит дегенде эле ошол самынын алмаштыргыла деп. Биз эми айтам, врачка баргыла, врач эмне деп айтса, эгер ушундай аныкын да кылгыла, бирок ошол менен кошумча самынын да алмаштыргыла. Бизде эң көп сатылган бул псориаз, экземага каршы крем, кура крем. Бул жакта 4төн ашык май кошулат, курамында бал бар. Андан кийинки бул чычырканак самыны, чычырканак майы, глицерин кошулат. Андан кийинки бул черная ракушка деген самын, огриге, майлуу теридеги жараларга, ар кандай көйгөйлөр чечүүчү самын. Нукура кремдин түрлөрү: бетке арналганы бар, согончокко арналганы бар, колго арналганы бар, кичинекей балдарга деген бар. Мына ушул крем дагы баягы элдерге жардам берген, ошол нерсени обратный кайра отзыв берген, ошол нерсе менен эч нерсени салыштырууга мүмкүн эмес да. Менин оюмча, эркек кишиге деле баягы аялы бир нерсе менен алек болгон жакшы болуш керек дейм да, анткени тынч, нерви тынч. Баардык эле айымдардын бир таланты бар деп ойлойм. Жакында биз «Ума Маг» журналынын катталуучулары менен ушундай белектерди ойнотобуз, розыгрыш болот, баарыңыздар катышыңыздар. Ал жакта кургак териге арналган набор, шампунь, бальзам жана кокос самыны, анан майлуу териге арналган дагы мындай сонун набор бар. Андан тышкары бул кремдер, дагы самындын түрлөрү болот. Оюндун шарттары жакында «Ума Маг» баракчасында пост болуп чыгат, баарыңыздар карап туруңуздар. Буюрса, ушул белектердин баары ойнотулат.